Амансыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу Балыкчы шаарынын тургундары, кадырлуу өнөктөштөр. Кезинде Балыкчы шаары тогуз жолдун тоомунда жайгашкан өлкөнүн түндүк аймагында өнөр жай ишканалар менен таанылган шаар болгон эле. Ортодо доор алмашып, бүтүндөй система өзгөрүп, көптөгөн кыйынчылыктар коштогон сынаакы мезгилди баштан өткөрдүк. Ошол өнөр жай менен таанылган Балыкчы шаарыбыз өткөн мезгилдеги атагына эми кайрадан кайтып, тогуз жолдун тоому атына кайрадан келатат десем жаңылышпаймын. Себеби жакында түштүк жолу ачылат. Түштүктөн 4 саатта Балыкчыга кирип келсе болот. Балыкчыдан макмалды көздөй темир жол салынып баратат. Кудай буйурса, келечекте макмалга чейин жеткизип туруп, түндүк менен түштүгүбүздү темир жол менен дагы бириктиребиз. Жакын арада мына 10 чакты күндөн кийин Асман шаары салына баштайт. Былтыр капсула салгандан кийин аны көргөн чет өлкөлүк өнөктөштөрүбүз тараптан жөн эле шаар салып койбой, жашыл шаар салалы деген сунуштар түшүп, мурдакы долбоорлоруна өзгөрүүлөр кирип, курулуштун башталышы бүгүнкү күнгө чейин созулуп келди эле. Өзүңүздөр билесиздер, азыр дүйнөлүк коомчулук жашыл экономикага, жашыл энергетикага, жашыл шаарларга талап коюп атат өтүүгө. Андыктан андан сырткары дагы ушу шаар ысык көлгө зыян тийгизбеш үчүн биз дагы заманбап шаар куруу сунушун кабыл алып, мына ушу жашыл шаарды баштап атабыз. Тамчы аэропортуна чейин темир жол барат. Келечекте ал темир жол Каракол шаарына чейин жетет. Азыр болсо биз Балыкчы шаарында өлкөнүн өндүрүш тармагына салым кошо турган Дордой Балыкчы этти кайра иштетүү заманбап комбинатынын ачылышына күбө болгону турабыз. Дордой Балыкчы эт комбинатын куруу долбоору 2019 жылы эле башталган экен, бирок өзүңүздөргө белгилүү COVID-19 пандемиясынын кесепеттери бул долбоорго терс таасирин тийгизип, анын ачылышы бүгүнкү күнгө буйруптур. Жараткандын мунусуна да шүгүр кылалы. Андыктан баарыңыздарды бүгүнкү жакшы саамалык Дордой Балыкчы эт комбинатынын ачылышы менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Балыкчы шаарына эт комбинатынын ачылышы чыны менен колдоого аларлык жаңылык. Себеби биз агрардык өлкөбүз, элибиздин көпчүлүк бөлүгү дыйканчылык, мал чарбачылыгы менен алектенет деп келгенибиз менен өндүргөн продукцияларыбыз чакан, аларды кайра иштетүүчү заводдордун саны чектелүү болуп, бул тармакты кластердик багытта өндүрүү жетишерлик колго алынбай келаткан эле. Буюрса бул долбоор Кыргызстанда вертикалдуу интеграцияланган эт кластерин түзүү боюнча тармактык программанын ишке ашуусунун алгачкы кадамы болуп калмакчы. Урматтуу мекендештер, биз аймактар өнүксө өлкөбүз күчтөнөт деген принцип менен иш алып барып, жер жерлерде өндүрүштүн көлөмүн көбөйтүү, мал чарбасы менен алектенгендердин кирешесин арттыруу, жумуш орундарын камсыз кылуу менен эмгек миграциясын төмөндөтүү, жалпылап айтканда аймактардын социалдык экономикалык көйгөйлөрүн комплекстүү чечүү максатын көздөп келебиз. Ысык Көл, Нарын, Чүй облусундагы фермерлерибиз Дордой Балыкчы эт комбинатын чийкизат менен камсыздайт деп турабыз. Бир эсе бул облустардагы мал чарбачылыгы менен алектенген жарандарыбызга чоң түрткү болот, мал багуунун мааниси артат. Бодо мал болобу, кой эчки болобу, аларды чекене же дүңүнөн сатуудан сырткары кайра иштетүү менен өзүбүздөн эт өнүмдөрүн өндүрүүгө дагы багыт алабыз. Мында албетте өндүргөн продукцияларыбыздын ички рыноктон сырткары тышка сатуунун көлөмү дагы көбөйөт. Буга жараша өндүрүш ишканасын ачып жаткан ишкерлерибиз эл аралык стандарттарга жооп берген сертификаттарга ветеринариялык лабораторияларга да ээ болушу шарт. Анткени ошол эле Кытай, Иран, Катар, Сауд Аравиясы жана Бириккен Араб Эмирликтери сыяктуу чет өлкөлөрдүн рыноктарында биздин экологиялык жактан таза эт өндүрүмүбүздү чыгарып таанытышыбыз керек. Берилген маалыматтар боюнча Дордой Балыкчы эт комбинатынын өндүрүш кубаттуулугу суткасына 100 баш бодо малдын жана 1000 баш койдун эти кайра иштетилет деп белгиленүүдө. Андан сырткары сүрсүгөн эт даярдоо, ич эттерин, баш жыйрактарды кайра иштетүүчү цехтер да иштери күтүлүүдө. Урматтуу мекендештер, баарыбыздын үмүт тилегибиз өнүккөн Кыргызстанда өмүр сүрүү, ата бабаларыбыз калтырган мекен урпактарга чыпчыргасын коротпой,
азайтпай, кемитпай, өркүндөтүп туруп, тапшырып берүү болуп саналат. Бул үчүн бийлик тарабынан талап кылынган экономиканы көтөрүү, социалдык көйгөйлөрдү чечүү жана экологияны сактоо жаатында бир топ алгылыктуу иштер жүргүзүлүп жатканына өзүңүздөр күбө болуп жатасыздар. Мамлекеттик кызматкерлердин баары калктын камын көрүүгө шымаланып иштеп атышат. Мамлекеттин мүлкүнө, казынасына кол салып, оңой олжого туйтунам дегендердин жазасы берилүүдө. Анткени биз сиздердин алдыңыздарда абийирибизди сактап, иш алып барууну максат кылганбыз. Мындан улам эл турмушун жакшыртам, жумуш орундарын түзөм, өлкө экономикасына салым кошом деген Аскар Маткабылович, Салымбеков сыяктуу ишкерлерге ар тараптан колдоо көрсөтүп келатабыз жана мындан ары дагы дайыма колдоого даярбыз. Учурдан пайдаланып мындай ишкерлерибизге, аларды колдоого алган өнөктөштөргө ыраазычылык билдире кетейин. Урматтуу балыкчылык агайын туугандар, калайык калк, өлкөнүн өндүрүш тармагын колдоого белсенип киришип жаткан бул ишкананын алдыга койгон максаттарына жетишине сиздер менен мен дагы тилектешмин. Балыкчы шаарында ушул эт комбинат сыяктуу өндүрүш тармагын алга жетелей турган ишканалар арбый берсин. Бүгүнкү жакшылыгыбыз, ийгилигибиз, ачылган ишканабыз баарыбызга кут болсун.